Ошмунун кыргыз филологиясы жана журналистика факультетинде өзбек тили жана маданияты борборунун расмий ачылышы болду. Ачылышка Өзбекстандын билим берүү жана илим министринин биринчи орун басары, Өзбекстандын Кыргызстандагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси Алишер Навои атындагы Ташкент мамлекеттик өзбек тили жана адабияты университетинин ректору Шухрат Сироджидинов жана Кыргызстандын билим берүү жана илим министринин биринчи орун басары, Ошмунун ректору Кудайберди Кожобеков баштаган структура жетекчилери, окутуучулук профессордук жамаат жана студенттер катышты. Osh davlat universiteti tashrifimiz asosiy maqsadi bu yerda o'zbek tili, madaniyati, adabiyoti markazini ochish. Bu juda biz uchun quvonchli va tarixiy dam desak ham bo'ladi. Mana bugun shu aynan O'sh shahrida shu eng Qirg'iziston Respublikasining eng nufuzli universitetlarining birida mana shunday o'zbek tili, adabiyoti va madaniyati markazi ochilishi. Аталган борбор компьютер, проектор, көптөгөн өзбек тилине, адабиятына, тарыхына, маданиятына байланышкан көркөм илимий адабияттар менен толукталган. Максат Ош мамлекеттик университети жана Алишер Навои атындагы өзбек тили жана адабияты университети менен байланышты бекемдөө. Bugun mana qarshingizda turgan ilmiy, badiiy kitoblar ana shu O'zbekiston Respublikasi tomonidan, universitet tomonidan keltirildi. Xuddi shuningdek o'zbek xalqining milliy anjomlari, milliy simvollari mana shu bugun bu yerga keltirishning asosiy maqsadi, bu yerga kelgan tadqiqotchi shu o'zbek muhitida ijod qilib, shu yerda chiroyli bir ilmiy maqolalar yozsa va uning samarasi yaxshi bo'ladi deb o'ylaymiz. Борбордун ачылышынын жүрүшүндө Ошмунун ректору Кудайберди Кожобеков Алишер Навои атындагы өзбек тили жана адабияты университетинин ректору Шухрат Сироджидиновго Ошмунун ардактуу профессору наамын тапшырды. Bugungi kun nazarimda katta tarixiy bir voqealardan biri deb hisoblasak bo'ladi, chunki Osh davlat universiteti negizida hozir o'zbek tili va madaniyati markazi tashkil qilindi va bu birinchi marotaba Qirg'iz Respublikasida rektorlar forumi demak voqeasi bilan ham mos tushdi va bu ikki tarixiy hodisani bir kunda bo'lishi nazarimda bu bir ramziy ma'nosi bor, chunki aynan mana shu universitetni o'zbek tili va madaniyati markazini tashkil etilishi ikki qardosh xalqni yanada bir-biriga yaqinlashishiga sabab bo'ladi. Өзбек тили жана маданияты борборунун алкагында жакынкы мезгилде Ошмунун делегациясы Алишер Навои атындагы өзбек тили жана адабияты университетине баруусу пландалган. Ошму Өзбекстандын 40га жакын жогорку окуу жайлары менен кызматташып келет.